Манычбек Кулматовка коррупция беренеси боюнча кылмыш иши ачылып, жайдын башында камакка алынган. Чиновник 2014 жылы Бишкек шаарынын мэри болуп турган кезде Калысордо конушундагы мектеп жана балабакчага бөлүнгөн акчаны мыйзамсыз колдонгон деп айыпталган менен тергөө органдары далил таба алышкан эмес. Анан эле 14-июнда экинчи кылмыш ишинин тузагы ташталат. Бишкектин мурдагы мэрин 1996 жылы Кыргызстандын жарандыгын мыйзамсыз алган жана чек арадан мыйзамсыз өткөн деген айып тагылган. Тактап айтканда чиновник 1996 жылы Россиянын жараны болуп туруп, мыйзамсыз түрдө Кыргызстандын паспортун алгандыгына айыпталган болчу. Кулматов 95 жылы Орусияда жүрүп, советтик паспортун жоготкондугу тууралуу арыз жазат. Анан аталган өлкөнүн жарандыгын алат. Бир жылдан кийин Кыргызстанга кайтып келип, советтик паспортту көрсөтүп, кыргыз жарандыгына ээ болгондугу айтылган. Мындай болгон күндө дагы 20 жыл мурунку иштин эскирүү мөөнөтү өтүп кеткен. В законе прямо прописано, что оно не может... Мыйзамда так жазылып турат. Кылмыш ишин козгоого болбойт деп. Укук коргоо органдары канчалык каалаган күндө да мыйзам бардыгы үчүн бирдей иштеши керек. Анын туура ишке ашырылышын көзөмөлдөгөн прокуратура бардыгы жайында деген бүтүм чыгарды. Сотко кайрылсак, биз мындай арыздарды карабайбыз деп баш тартышууда. Чындыгында мындай көрүнүш менин жашоомдо биринчи жолу болуп жатат. Кулматов орус паспортун алгандыгын эч качан таңган эмес. Ошону менен эле бирге ал орус жараны экендигин же качандыр орус жараны болгондугун кескин түрдө төгүндөп келет. Россиянын Кыргызстандагы элчилигинин расмий жообу. Кубанычбек Кулматовто Россия Федерациясынын жарандыгы жок экенин маалымдайбыз. Дал ушул Россиянын жарандыгына жүйө келтирип, мамлекеттик каттоо кызматы Кулматовту кыргыз жарандыгынан ажыратуу өтүнүчү менен сотко кайрылган. Догер тараптын документтеринде далил тиркемелери жок болгондуктан сот отуруму жылган күндөр болгон. Калкты жана жарандык абалдын актыларын каттоо департаменти Кулматов боюнча сот талап кылган документтердин жоктугунан улам доо арызды кайтарып алды. Акыры доочу тарап арызын кайтарып алды. Экс-мэрдин паспортун жараксыз деп табуу боюнча иш толук жабылды. Илгеркиси эстелип, кылмыш иши козголгон Кубанычбек Кулматовтун ишине бир нече барак тиркелген менен жүйөлүү далил келтирилбеди. Кулматовтун жарандыгы боюнча кылмыш иши экс-чиновниктин камакта калтыруунун бир амалы катары баалануда. Анткени 2011 жылы Кулматовтун жарандыгынын айланасында чоң чуу көтөрүлүп, мыйзам бузуу табылган эмес. Учурда Кулматов биринчи козголгон коррупция беренеси менен камакта калууда. Ал иш боюнча деле жарытылуу документти тергөөчүлөр көргөзө элек. Айнура Исмаилова, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы.